Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу кымбаттуу ат сүйүүчүлөр, жылкы күйөрмандары, саяпкерлер, амансыздарбы? Мынакей, бүгүн Жалал Абад областы, Нокен району, Ленин жолу айылынан ушул сиздер көрүп турган тектүү жылкылар сатылат экен, туугандар. Азыр ээсинен кайсы аттын балдары, кайсы үйүрдөн чыккан, ошол боюнча маалыматын алып беребиз, туугандар. Ошол мына чимирип аткан кашка, карегер кашка дейбизби, тору кашка дейбизби, ошол азыркы кушаке чабып жүргөн Лексус менен желелешпей экен, туугандар. Ай, жаныбар. Анан бул жерде хануруктар дагы бар экен. Досум, анда эмесе өзүң маалыматын берсең жакшы болот келипчи. Мынакей, тектүү жылкылар экен, туугандар. Кимде ким ушундай бир жакшы жылкы издегендер болсо, ээсинин номери экранда болот, ээси менен байланышып, соодалашып алсаңыздар болот. Досум, анда эмесе мындайынан чубатайлы дагы бирден өткүзүп, маалыматын бере берейли. Ай, жаныбарлары. Ошо четтегиден баштай берейли, досум, бирден өткүзүп. Өзүнөн чыккан эге. Мына тору бээ, э? Тору бээ. Үчүнчүсү болот. Үчүнчүсүн жазга атып атат, азыр бооз, э? Азыр боозда калат. Мынакей, токтоп тур, досум, жакындан тартып коеюн. А мынакей, маалыматын айта бер, досум. Жазга үчүнчүсүн тубат, кудай кааласа, азыр бооз. Анан азыркы көк аттан токтогон, а? Мынакей. Өзү эми жакта калат, жакшы нерсе. Жакшы аттан токтогон экен. Видеонун акырында атты дагы тартып кошо кетебиз, туугандар. Мен азыр, мынакей, бээнин арка жактарын дагы тартып коеюн. Жаныбар. Досум, өзүңүн бээң ата теги кимдерге барат, кандай болот же? Бул мындай эле, өзүбүздөн келген эле бээ. Өзүңөн келген бээ, э? Ооба. Анда эмесе. Жайдары бээ, мунун ата теги деле жок. Так. Булар тектүү жылкылардан калат. Кана, анда эмесе, кана, жаныбарлар, бирден өткүзүп, маалыматын берсек жакшы болот, досум. Аралашып кетсе, кайсы экен, о экен, бу экен, баягы звонок кылгандар. Экөө хан уруктардан. Экөө тең хан урук, а? Ооба, экөө тең хан урук. Жаштарыны? Жазга пиште чыкмак. Экөө тең жазга пиште чыгат, э? Экөө тең жазга. Ошондо азыр бооз, бооз эмес булар? Булар айгыр карап жүргөн, анан бооз деп айта албайм точносын. Боз болуп калышы дагы мүмкүн, а? Калышы дагы мүмкүн. Бул ошо алиги Буйтакеден алган сараттын балдары, ошо Буйтакедеги аттын неберелери. Ошондо булардын атасы ошогу Буйтакебиздин атынын балдарына ээлешет экен, короче, а? Ооба, ошо Буйтакенин өзүнүн саратынын неберелери. Ошондо бул экөө хан урук болот экен да, досум, а? Так, мынакей, бооз дагы болуп калышы мүмкүн, э, курсактары саламдап турат. Эми болот, эми кысыр болсо керек, точно боозду айта албайм ачыгы да, жалган жолукпаштын кереги жок. Баасын акырында айтабыз, досум, а? Мынакей, анан муну өзү сыны башкача экен да, жаныбардынчы. Могу ушу кушака чапкан Лексустун шериктерди алганбыз, желелештери. Жазда бул жетинчи туышы, бул жетинчи. Жетини тубат, а? Ооба. Ата теги эмелер жакшы деп. Жетини тууган экен жаныбар. Ай, жаныбар, э! Мынакей, ушулар тубат да. Мына колунда баягы айтат го. Жакшы нерсе. Аттан эмес, бээден дейт го көбүнчө. Мынакей, жаныбар өзү дагы баягы митан экен да. Кана, ой, жаныбар, э, орлап турат экен. Буюрса, жетинчиси тубат, досум. Могу Гүлсарычы, досум, Гүлсары? Гүлсары бул Бегал ака Бекмаматтар чабып жүргөн сараттын кызы бул. Аркы ошо сарат сарынын кызы. Ошондо кандай болуп калат, досум? Экөө ушунун кулуну эмеспи, мына сарынын? Сарынын кызы болот, досум. Анан ошо Бегал акалар чабып жүргөн сараттын кызы. Бегал акелер чабып жүргөн сараттын кызы бул, а? Жанындагы кызы ошо Буйтакедеги сараттын кызы. Ошондо сары бээ ошо Бегал акелер чабып жүргөн сараттын баласы, жанындагы кулун ошо сары бээнин баласы, бирок атасы хан уругу экен да, ушундайбы? Ооба, Буйтакедеги хандын кызы. Жаныбарлар. Досум, бааларын бирден айтабызбы же общий эле айтып коюп, кийин чалса, телефондо соодалашасыңбы, кандай болот? Мына эме, жабагы жазда кунан чыкма. Мунун баасы 90 000 дедим. Анан чоң бээлердики, үчөөнүкү тегиз эле 150 000ден. Анан берки эки байталдыкы 120 000ден. Бул мынияктагы эки байталдык, а мына пыштылардык, а? Эки байтал. Мынакей. Анан ошо былтыр ошо жадин койгон, жадин небересинечи. Дагы өзүм кошуп тартып койдум. Каласа үчөөнүн тегиз болот. Болду. Муну да ошондо мына ата досум, а? Ооба. Жаныбар. Бойлу жакшы ат экен бул дагы. Бул эне тараптан дагы күчтүү, ата тараптан дагы, кудай кааласа, тектүү жылкылар. Бою 1,65тен өйдө чыгып калабы? 1,65 плюс болсо, 2,70ке барып калат. Эне Чоң экен. Коем. Ошондо бээлер азыр анык бооздору канча, досум? Үчөө. Үчөө, анык да, экөө күман. Экөөнүн бирөөсү боз болуп калышы мүмкүн, тоорусу. Былтыр карап атканда ошентесиң. Мынакей, туугандар, кулундар кудай кааласа ушул жадинин линиясынан чыгып өткөн да, досум, могу береси, а? Мынакей.